Республика бойынша 200-ге жақын мадани жайлар толық оңдығы мұқтаж. Анын көпчілігі айылдық мадани үйлер. Іс-шараларды мектептерде, китепханаларда же тақыр эле болбой калганда сыртта өткөрүүгө туура келет, дейт маданият министрлиги. Өлкөнүн алыскы аймагына барып теле кереги жок. Борбордун четиндеги Байтек айыл аймагынын маданият үйү эле буга мисал болот. Кабарчыбыз Мээрим Бакиркызы бир мезгилде өнөр адамдарынын очогуна айланган бул жайдын азыркы учурдагы абалына токтолот. Арчалар тигилип, айланам жап-жашыл болуп турса, зыңкыйган маданият үйүн элестетип жатсаңыздар керек. Бул жер Байтек айыл аймагынын администрациясы. Ушул эле мекеменин артында маданият үйү жайгашкан. Бирок маданияттын очогу деп айтууга сөз барбайт. Кош келиңиздер деген гана жазуусу калган. Эшик терезелери болсо эч ак эле талкаланып жок болгон. Ошентсе дагы каалгасын кара кулпу кайтарып турат. Ичине кире турган болсок, дароо эле мынтипизди таштандылар тозуп алат. Алган эмес жергиликтүү тургундар мал жандыктарын жамгыр жаап шамал болгон учурда ичине да камап коюшат. Ушундай атканага айланган маданият үйүнө окуучулар сабактан кийин келип кээде ойноп кетет. Өкүнүчтүүсү аларды кызыктыруучу эч нерсе жок. Жаштарды маданияттуулукка эмес, эмнеге түртүлүп жатканы кадрдан эле белгилүү. Чоң адам эмес, экинчи класстын окуучусу Айпери тынчсызданат. Мен досторум баяка келип кинотеатр, курчак театр, ыр концерт бүт барын көргөнү каалаймын. Досторумдун жакшы жылмайын мен көргүм келет. А бул жактардын тозобу турбасы? Бияктан барын тозобу, шыгаран барын ошо жака кереткен. Келиңиздер. А экинчи кабатта турасызбы? Экинчи кабатта. Маданият үйүнүн экинчи кабатында болсо, Рысбек аттуу адам үй бүлөсү менен турат. Кача бөлмө бул жер? Эки бөлмө. Яңы ушунда эле жашайм. Калганы бош. Канча төлөйсүз ошондо бул жерге? Бул бекерле турам. Бекерле тегерек жетин баягы талкалап эметкендерин карап эле. Маданият үйүнө кароолчу болгончо жашайбыз деген бул үй бүлө жакында көчүп кетет. Кудай буюрса жерди алдык, бүтүсү бошот десе бошотуп берип кете беребиз да. Бардык маданий иш-чаралар өтүүчү негизгиделген залына да кирип көрөлү. Мында киргенде эле таланып тонолгондон калган отургучтар көзгө көрүнөт. Залдын жасалгасы, электр жарыгын берүүчү аппараттар, сахнанын жасалгасы, кыскасы, маданият үйүнө тиешелүү делген бардык аппаратуралар уурдалган. Мында болгону энсиреп дубалгана калган. Мыйзамга ылайык айылдык жана шаардык маданият үйлөрү жергиликтүү бийликке карагандыктан Байтек айыл аймагынын администрациясына да кирдик. Биринчи, экинчи кабаттагы бардык иш бөлмөлөр бекүлүү болуп чыкты. Болгону кабылдамада катчы отуруптур. Сегодня, потому что не приемный день, сегодня отчетный день, не получается сегодня этот МИОТ, там совещание вот ушел жихагеттер айылга кимге. Түштөн кийин гана айыл аймактын башчысы Эмиль Назыркулов редакцияга кайрылып, бул үчүн бюджеттен 7 миллион сом бөлүп берүүнү суранып жатканын айтты. Жогорку кеңеш правительствого чейин жаздык. Ошо Кудайым буюрса, мына быйылкы жылы киргизилип, күз маалына чейин биз жасап бүтүрөбүз. Ошо жергиликтүү бийлик тарабынан ошо бюджетинде ошо чоң муктаж акча каражат болгондуктан жергиликтүү бийлик тарабынан да ушундай акча каражаттар жоктугунан проекттер жазып отурушат да. Байтек айылдык маданият үйү 1979 жылы курулган. 350 орундук маданият үйү 90-жылдардын башында талкаланып баштаган. Болгону 10 жылдан ашыгыраак иштеген. Мындагы жытты камера аркылуу жеткирүү кыйын экенин да айта кетели. Өлкөдө 704 маданий үй болсо, анын 200-ге жакыны мына ушундай капиталдык оңдоого муктаж. 2016 жыл тарых жана маданият жылы деп жарыяланды. Эми мына ушундай кароосуз калган маданий үйлөргө көңүл бурулса. Мээрим Бакиркызы, Нуркамил Асанов, Коомдук 1-канал.